Ассалому алейкум, урматтуу достор! Каракол шаарынан Куренкеева көчөсүнөн, ориентир Пржевальский көчөсү менен Торгоева көчөсүнүн кесилиш тарабы, суунун жээги, речканын жээгинде угловой болгон участоктун аянты 18 соток болгон ушул үй сатылып атат. Үй эми эски эле үй экен, под снос, убактылуу жашай турса болот. Азыр аянтты көргөзөлү, короонун ичин. Мына үй ушундай эле, белгилүү эле эски үй, орустун эле илгерки эски үйү. Бул жерде кызыктуусу участоктун аянты экен. Мынакей, морекинден баштап тетиги спринтер турган жерге чейин кенен экен. Азыр биз аркы тарабынан дагы, азыр суунун жээги тарабынан да көргөзүп берели, түшүнүктүү болуш үчүн. Достор, мына суунун жээгинен ушул жактагынан караганда, мына Пржевальский көчөсүнөн суунун жээги менен жол менен түшсө дагы болот, өзүнчө тиягы менен келсе дагы болот. Участок кенен экен. Бияка гостевой дом салып, ушул суунун боюнда, өйдөрөөк жагында гостевой домдор бар. Алар деген ушундай суунун жээгине момундай бадалдарды карагылачы, ушундай кызыктуу жерлерге мэриядан арендага алып, убактылуу боз үй, тапчандарды коюп, ушундай суунун жээгине, жаратылыш боюна келген туристтерге ушул жака өзүнчө бир кызыктуу жер даярдаса болот. Анан гостиницаны ушул жерге салса болот экен да, ушу кызыктуу жер экен. Кызыккандар болсо, төмөндөгү номерге байланышыңыздар. Баасы келишимдүү.